Ассалому алейкум, Кут Дарак каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер! Сиздерге сонун көчөт сунуштайын деп жатам. Павлония көчөтү, туугандар. Бул даракка 3 жыл болду. 3 жылда диаметри, жоондугу окружности 73-74 сантиметр, туугандар. Дарактын бийиктиги өзү 12 метрден ашык. Туугандар, сиздерге павлония жөнүндө маалымат берип кетейин. Бул павлония дарагы курулуш материалдарга иштетилет, стройматериалдарга. Азыр, кудай кааласа, жазда бул гүлдөйт, гүлдөрдүн бутондору. Будан еще, туугандар, бизнес кылам десеңиздер, бал алса болот, туугандар. 1 гектардан 1 тонна балга чейин алса болот айры багыпчы. Айрычыларга аябай сонун иш. Павлонияны декоративный кылып деле эксе болот үйгө, көлөкөгө. Бул кислород чыгарганы абдан көп, бир күндө бир адамга жетиштүү кислород чыгарып берет. Көлөкөсү аябай калың. Ошондуктан, туугандар, могул жерде баардык павлония болчу мурун. Азыр көчөттөр сатылып, жерлер бошоп калган. Анын аркы кичинекейлери, алар казылып, тамыры калып кеткенден кийин түбүнөн дагы чыккан, азыр өсүп атат. Кимде ким, туугандар, көчөт керек болсо, биздин ылдыйкы номерлерге байланышып, биз менен кабарлашсаңыздар болот, биз кызматтабыз. Ассалому алейкум.